Барлыктарыңызга сәлем. Без бүген салмасына картоп салынган усындай кып-кызыл жып-жумсак пирожкалар дайындайтын булабыз. Менин каналыма тиркелүүнү унутпаңыздар. Алдымен жылы суумузга дрожжумузду, тузумузду араластырып, бетин 5 минутка жаап коёбуз. Одан кийин суюк майыбызды, кантыбызды, унубузду араластырып, камыр илейтин булабыз. Камырыбызды көтөрүлүүгө 1 саатка жылы жерге коёбуз. Одан кийин начинкамызды дайындайтын болабыз. Картобумузду кайнатып, жуубамызды кууруп алабыз. Ашкан камырыбызды осындай бөлүктөргө бөлүп, бетин орамал менен жаап, тагы 10 минутка коёбуз. Одан кийин самамызды салып, ослайынан түйүп, эки жагын аударып, кызартып пişirip алабыз. Осымен біздің пирожкилеріміз дайын. Сіздерге ұнап жатса, лайк баса отырыңыздар. Ас болсын.